Ташиевтің қылғанын біз ертелігеш мыйзамсыз, әділетсіз екенін біз дәлелдейміз. Қамчы УКМКны пайдаланып атат. Егерде қолыңда УКМКң жоқ болса, сенің қолыңан еш нәрсе келбейді. Саясатшыларды УКМКның ғана күшіменен басып атасың. Қолыңда УКМКң жоқ болса, сен еш кімсің, қамчы. Сен ошоны біліп қой. Шакиев туралы айтайын дедім. Нұрлан Шакиев, Жырғал Шакиев, Маңғышоғының айлана чөресіндегілер туралы. Мынакей урматтуу кыргыз элим, мынакей президент баш болуп көлдөгү торп таштагандарды көлдүн жээгиндеги, суудун ичиндегилерди бүт тазалап атат. Нурлан Шакиев болсо эл ичкен суудун боюна, кара суудун жээгине не чоң баня 200 месталык баня куруп, анын тупа туура септик казылган эмес, септик 1-2 метр казылган чоң суунун боюнда. Ал тупа туура чоң сууга кетип атат. Анын этек жактары бүт элдер ичип атат. Анан бул Нурлан Шакиев Ташкөмүргө 2 жолу келди. 2 жолу келип бизди раза мерекөбүздү кыйнап, кадровый вопрос боюнча, башка боюнча раза куугунтуктап кыйнады бизди. Ошондой эле мен мынагы айткым келет. Мынакей Нурлан Шакиевдин эки атанын балдары, мынакей Аксуда турат. Аксуда жашайт. Ошол жердеги Рашид деген, Керимбек Рашид деген. Мына ошо Рашид деген милицияда иштеп, начальник, Аксудун начальник болуп иштеди. Мына иштеп турганда өзүнүн баласын милицияга орноштуруп, көчөдө эле жүргөн баланы милицияга орноштуруп, биринчи опер кылып, 2-3 айдан кийин Аксынын Коштөбө айылына начальник болуп койду. Мынакей 13 жыл, 15 жылдан бери. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар, 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам бериңиздер, суранамын. Ошол жерде начальник болуп иштейт. Начальник болмосо бул эки жака ротацияда болуп кетпейт. Ротацияда болгон эмес. Бул ошол азыр атасы кандай коррупционер болсо, баласы да азыр ушундай коррупционер. Атасы ушул мал уруулук тууралуу делолор көбөйүп, нераскрытиялар көбөйгөн үчүн иштен алынган. Мынакей баласы дагы азыркы Коштөбө боюнча мал менен занимать этип, граница менен занимать этип, кече 18-нде мынакей Коштөбөдөн Өзбекстандан багылган аттар уралып Кыргызстанга өттү. Мынакей мунун аразында дагы ушунун баласы бар. Кошо замешаны. Себеби Шакиев иштеп турганда, кадр вопросуна дагы киришип бул ошентип аралашып жүрдү. Улан Ниязбеков, мен сизге ушу кайрыларым, сиздин кадрларыңыз. Сиздин ушу Жалал Абад облусундагы Алаука районунун проводунун начальниги Мырзакматов Айылчы деген полковник бар. Муну ушу Айылчы деген менен Коштөбө айылынын Тимуш деген комдун начальниги. Муну ушу Тимуш деген азыркы мына неме боюнча Жыргал Шакиевди салып Ташкөмүргө алып келет, Шамал Сайга алып келет. Жыргал Шакиев мурун Аксуда азыраак иштеп аким болду эле
сиз Шакиевтерге ишендиңиз эле, урматтуу президент. Анан кийин көбүстөрү Токмокко аким болуп кетти. Токмоктон анан Бишкек шаарынын Первомайск районунда ушул жерде аким болду. Анан мунун үстүнөн иш козголуп, коррупция деп сурак берип жүрөт эле. Азыр биякта жүрөт. Көрүнгөн жакта милициялардын машинесинде служебный болуп, кылып инип. Минекей ошол азыркы мынагу кырдаал боюнча мынакей Рашид биздин Аксынын кулунун Канибек Туманбаев Тургунбекович. Муну ушул бала аксылык, Аксынын салт санасын жакшы билет. Сыпа бала, улууду урматтайт, кичүүнү сыйлайт. Атасы рахматтылык жакшы кишилер. Мен Канибектин өзүн тааныбайм, мен атасын жакшы тааныйм. Тургунбек байке өзү чарбадар, хозяйственный адам эле. Атасын тартып, бала дагы жакшы хозяйственник болуптур. Азыр ушу сиздин жаныңызда эң ишеничтүү бала ошо бала деп ойлойм го. Мынакей мынагу ипотечный үйлөр салынып атат. 30 жыл 40 жыл болбогон жаңылыктар болуп атат. Бишкекте ипотечный үйлөр, Жалал-Абадта, Ошто, Баткенде ипотечный кандай сонун үйлөр түшүп атат. Муну ушул баланы да көрө албастан Рашид ар түрдүү болуп жазып ушул баланын дагы тынчын алган. Муну кой десек өзүбүздүн аксылык бала, өсүп келаткан баланын нет балта чабасынын тамырында деп айтсак дагы бул тил алган эмес. Бул Шакиев жаздырып аткан экен муну. Ошон үчүн урматтуу президент, урматтуу генерал Улан Ниязбеков, муну ушу өзүңүздүн кадрыңыздарды мунагу мафияга аралашкан, коррупцияга аралашкандарды ротация кылсаңыз, өзүңүз колго алсаңыз. Улан Ниязбеков, Алабуканын роудун начальниги колго түшкөн эле СНБга 2 күн камалды, 2 күндөн кийин Шакиев чыгарып кетти муну. Кайта азыр Алабукада иштеп атат. Начальник роуду болуп. Ошон үчүн өзүңүз баардыгын колго алсаңыз. Урматтуу кыргыз элим, мынакей жаңылыктарды биз көрүп атабыз, азыркы кырдаалды көрүп атабыз. Президентибиз жаңыз мынакей кандай ситуация болуп атат. Жакшы иштегенин да көрө албайт экенбиз, жаман иштегенин да көрө албайт экенбиз, барды дагы жокту дагы азырай албайт экенбиз. Мынакей жаңылыктарда Марлан Маматалиев төрага азыр айтпадыбы? Конкретно айтты. Кимде күнөө, кандай күнөө, азыр биз билбейбиз деп атыр. Муну оказывается ошо Шакиев куйтулугун дагы кылыптыр да. Бул илгертен эле куйтоочу булчу. Бул илгертен түпкүн эмес ушундай эмесчи. Куйтулук кылып, ар жака барып, кадрларды, бияка келип, кадрларды текшерип, кадрларды огуштур сен мындай кыл деп Аксыга жанагы арка курулду деп атыр. Арканы ушу жанагы неме куруп берген. Алабуканын роудун начальниги курган, Айылчы деген. Ошого курдурган. Бул ушу бирөөдүн колу менен чоккармап, бирөөдүн подставить этип, бирөөдү шакабалап, бирөөдү мындай эме алганга өтө уста да булчу. Ошон үчүн кыргыз элим башты бириктирип, баарыбыздан колго алып, элибизди, жерибизди ынтымакта сактап калайлы. Урматтуу дагы бир суранам. Улан Ниязбеков, ушул Коштөө айылынын комдун начальнигин и Алабуканын роудун начальнигин чара көрүп берсеңиз. Себеби Ташкөмүрдөн булар тосуп алат экен. Бишкектен жана пародустуу уйлар келет, Ташкөмүрдөн тосуп алып, бул жана роудун начальниги Коштөөнүкү Алабукага барат, сопровождение кылып, Алабуканыкы нары Өзбекстанга өткүзүп атат. Ошон үчүн урматтуу Улан Ниязбеков, тез арада мындай чара көрбөсөңүз, бияктагыларда кашасы чыгып атат. Муну начальник УУДу да билбейт, муну начальник роуду да билбейт. Но Аксыныкы. Ошон үчүн деп коем, мынакей биз эл арасында жүрүп, биз билебиз. Не болуп атат, кандай болуп атат, ким менен кандай
Мына биз дагы убагында чиновник болуп иштегенбиз. Мына бизди көрө албастан Шакиев канча келип Ташкөмүрдө мерекебизди дагы кыйнады. Мен дагы кайталап айтайын. Шакиев болгон толгон турушу болгон болушу ошол экен да бучу. Урматтуу президент, мынакей биз азыр Рашид деп айтып атам го. Ошо Рашид Шакиевдин убагында 3 фирмага аксы дагы юрист болуп иштеди. Көрүнгөн жерди казышып, алтындарды алышып атты. Бул алтындар кайга кетип атты? Канча жерди казышты? Мунун эсеп учетун эч ким алган жок. А муну правоохранительный органдар эмне үчүн текшербейт? Каяка кетти? Кыргыздын байлыгы каяка көрүнгөн жака таланып кетип атат. Муну ушуларды да бир текшерип бир көрсөңүздөр. И ошондой эле мына Рашид Аксынын центриндеги ала бакчаны ээлеп алган жерин. Аны шейке баня салган. Бул өзү Шакиев мурун жокто, Шакиев төрагалы электе. Бул өзү банщик болчу. Баняда отчагы банщик болчу бул. А Шакиев төрага болду. Банясын да таштады. Баняны кантип салды, ал жерди кантип алды, ошону да текшериш керек. Анан кийин тияка юрист болуп кетти. Ушуларды бүт эске алып туруп, бүт барын тең мыйзам чегинде текшериш керек. Бардыгын тең ордоруна коюш керек.